Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Аллах Таалага чексиз шүгүрлөрдү айтып, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга Аллах Тааланын саламын, тынчтыгын тилеп, бүгүнкү сабагыбызды баштайбыз. Иншаллах, бүгүн окуп, окуясынан сабактарды ала турган улуу сахаба ким десеңиздер, Сумамату ибну Усал. في السنة السادسة للهجرة عزم الرسول صلوات الله عليه على أن يوسع نطاق دعوته إلى الله. Хижраттын алтынчы жылында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн исламга болгон дааватын жаюуну, исламга болгон дааватынын чегин дагы да кеңейтүүнү каалады, ошону максат кылды. فكتب ثمانية كتب إلى ملوك العرب والعجم. Пайгамбарыбыз арабтардан жана араб эместерден болгон маликтерге, падышаларга сегиз кат жазып жөнөттү. Ал катта исламга чакырык бар болчу. وكان في جملة من كاتبهم سمامة ибн Усад аль-Ханафи. Ошол маликтердин, падышалардын бири, пайгамбарыбыз кат жазып жөнөткөн падышалардын бири Сумамати ибн Усал аль-Ханафи болчу. ولا غرو فسمامة قيل من أقيال العرب في الجاهلية. Сумамати ибн Усал жахилия доорунда арабтардын падышаларынын бири эле, башчыларынын бири болчу. سيد من سادات بني حنيفة المرموقين. Бану Ханифа уруусунун башчысы болчу. Бану Ханифа деп буга чейин сабакта өттүк эле. Ал уруудан Мусайлиматул Каззаб дагы бар болчу. Мусайлиматул Каззаб муртаттардын башчысы болгон. وملك من ملوك اليمامة الذين لا يعصى لهم أمر. Ямама деген жердин падышасы, малики болот. وملك من ملوك اليمامة الذين لا يعصى لهم أمر. Ямама деген жердин падышасы болот. Ямама деген жер Мадина менен Макканын ортосундагы жер болот. Ал элге, ал элдин падышасына эч ким буйрук бере албайт болчу, буйрук берсе дагы ал нерсеси өтпөйт болчу, эч кимдин сөзү өтпөйт болчу бул падышага. تلقى سمامة رسالة النبي عليه الصلاة والسلام بالزراية والإعراض. Бул падыша пайгамбарыбыздын катын көрмөксөнгө алды, паска тебип ыргытып салды жана жүз үүрүдү пайгамбарыбыздын дааватынан. وأخذته العزة بالإثم فأصم أذنيه عن سماع دعوة الحق والخير. Аны кибир, жүрөгүн кибир каптап калды жана кулактарын дудук болуп калды, пайгамбарыбыздын акыйкатка чакырган, жакшылыкка чакырган сөздөрүн уга албай дудук болуп калды. ثم إنه ركبه شيطانه فأغراه بقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم ووأد دعوته معه. Жана анын шайтаны ага минип алып, пайгамбарыбызды өлтүрүүгө үндөдү жана пайгамбарыбыздын дааватын дагы өлтүрүп, пайгамбарыбыз менен кошо жок кылууга үндөдү. فدأب يتحين الفرص للقضاء على النبي صلى الله عليه وسلم حتى أصاب منه غرة. Пайгамбарыбыз кайдыгер болуп, өзүнчө бир ээн жерде калып калган учурду күтүп, ошол учурду карап жүрдү. Эмне үчүн? Пайгамбарыбызды өлтүрүүнү каалап жүргөн болчу, ушундай мүмкүнчүлүктү издеп жүргөн болчу. وكادت تتم الجريمة الشنعاء لولا أن أحد أعمام سمامة ثناه عن عزمه في آخر لحظة فنجى الله نبيه صلى الله عليه وسلم من شره. Аз калса пайгамбарыбызды өлтүрүп коет болчу. Ал аттанып баштаган пайгамбарыбызды өлтүрөм деп. Ошентип аттанып баштаганда анын туугандарынын бирөөсү токтотуп калды. Кой деп токтотуп калбаса, барып пайгамбарыбызды өлтүргөнгө кетип жаткан болчу. Бирок Аллах Таала пайгамбарыбызды куткарып калды. لكن سمامة إذا كان قد كف عن رسول الله صلوات الله عليه فإنه لم يكف عن أصحابه. Ал пайгамбарыбызды өлтүрө албаса да, пайгамбарыбыздан тосулуп калса да, бирок пайгамбарыбыздын сахабаларынан тосулуп калбады. Мындайча айтканда, пайгамбарыбыздын сахабаларын өлтүрүүнү күтүп, ошонун мүмкүнчүлүгүн издеп жүрдү. حيث جعل يتربص بهم. حتى ظفر بعدد منهم وقتلهم شر قتلة. Ошентип пайгамбарыбыздын сахабаларынан бир канчасын кармап алат дагы, аларды өтө жаман өлүм менен өлтүрүп салат. فأهدر النبي عليه الصلاة والسلام دمه وأعلن ذلك في أصحابه. Ошондо пайгамбарыбыз эмне кылат? Сумамата ибн Усалдын канын адал кылат мусулмандарга. Мындайча айтканда, эгер бул адамды кармасаңар, силер өлтүрүп салгыла деп буйрук берет жана буну жаят. لم يمض على ذلك طويل وقت حتى عزم سمامة بن أثال على أداء العمرة. Андан көп убакыт өтпөй эле Сумамат ибн Усал умра амалын аткарууга ниет кылат. فانطلق من أرض اليمامة موليا وجهه شطر مكة وهو يمني نفسه بالطواف حول الكعبة والذبح لأصنامها. Ошентип Ямамадан Меккеге карай жол тартат. Эмне үчүн? Умра амалын аткаруу үчүн. Умрага барып, өзүнүн умра амалдарын аткарып, курбанчылыктарын союп. Бирок эмне үчүн? Аллах Таала үчүнбү? Жок, аснамдар үчүн, буттар үчүн, эстеликтер үчүн, кичинекей таштан жасалган кудайчалары үчүн курбандык чалып, ибадатын аткарып, сыйынып келүү үчүн Меккеге карай жол тартат. وبينا كان سمامة في بعض طريقه قريبا من المدينة نزلت به نازلة لم تقع له حسبان. Ал Сумама деген өзүнүн жашаган жеринен чыгып баратканда, жолдо өтө күтпөгөн нерсе болуп кетет дейт. Мадинага жакын жерде күтпөгөн нерсе болуп кетет. ذلك أن سرية من سرايا رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت تجوس خلال الديار خوفا من أن يطرق المدينة طارق أو يريدها معتد بشر. Ал кандай нерсе болчу? Мадинанын айланасында пайгамбарыбыздын бир жамааты, бир кошуну Мадинанын сыртында ар кандай түнү бирөөлөр кирип келишинен тосуп жана душмандардан тосуп, коруп жүрөт болчу айланып. فأسرت السرية سمامة وهي لا تعرفه وأتت به إلى المدينة وشدته إلى سارية من سواري المسجد. Ал жамаат, пайгамбарыбыздын жамааты, ал адамды кармап алышат. Сумамат ибн Усалды кармап алышып, Мадинага алып барып, мечиттин бир устунуна, бир түркүгүнө байлап коюшат. منتظرة أن تقف النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بنفسه على شأن الأسير وأن يأمر فيه بأمره. Ошол жерге байлап коюшат, пайгамбарыбыз өзү буга өкүм берсин, эмне кылса ошол кылсын деп байлап коюшат. ولما خرج النبي عليه الصلاة والسلام إلى المسجد وهم بالدخول فيه رأى سمامة مربوطا في السارية فقال لأصحابه. Пайгамбарыбыз мечитке кирип баратып, мечиттин бир устунуна байланып турганын көрөт дагы, өзүнүн сахабаларына айтат: أتدرون من أخذتم؟ Силер кимди кармап алганыңарды билесиңерби дейт. فقالوا لا يا رسول الله. Жок, эй Алланын элчиси. فقال هذا سمامة بن أثال الحنفي فأحسنوا أساره. Бул Сумамат ибн Усал аль-Ханафи, буга жакшы мамиле жасагыла дейт. ثم رجع عليه الصلاة والسلام إلى أهله وقال اجمعوا ما كان عندكم من طعام وابعثوا به إلى سمامة ابن أثال. Пайгамбарыбыз өзүнүн үйүнө барат дагы, мечиттен чыгып, өзүнүн үй бүлөсүнө айтат: үйдө эмне бар болсо, кандай тамактар бар болгон болсо, ошолордун баарын чогулткула жана Сумамат ибн Усалга алып баргыла. ثم أمر بناقته أن تحلب له في الغدو والرواح وأن يقدم إليه لبنها. Өзүнүн төбөсүн саадырып, эртең менен жана кечинде буга берип тургула, Сумамат ибн Усалга деп буйрук берет. وقد تم ذلك كله قبل أن يلقاه الرسول صلوات الله عليه أو يكلمه. Булардын баардыгы, тамак бергендери, сүт бергендери, пайгамбарыбыз аны менен барып сүйлөшө электен мурун болгон болчу. ثم إن النبي عليه الصلاة والسلام أقبل على سمامة يريد أن يستدرجه إلى الإسلام وقال ما عندك يا سمامة. Ошондо пайгамбарыбыз Сумамат ибн Усалга барат дагы, исламга чакыруу үчүн, исламга киргизүү үчүн, исламга даават кылуу үчүн айтат: сага эмне болду, эмне үчүн бул жака келдиң, эй Сумама деп айтат. فقال عندي يا محمد خير فإن تقتل تقتل ذا دم وإن تنعم تنعم على شاكر. Ошондо Сумамат ибн Усал: «Эй, Мухаммад, менде жакшылык бар. Эгер мени өлтүрө турган болсоң, сенин элиңди, сени дагы кырып кое турган элдин башчысын өлтүрүп койгон болосуң. Мени өлтүрсөң, сени дагы, сенин элиңди дагы кырып коет менин элим. Эгер мени кечирип, мага жакшылык кыла турган болсоң, мен сага шүгүр, мен сага рахмат айтам. Эгер сен мал мүлк сурай турган болсоң, байлык сурай турган болсоң, сура, канча кааласаң, ошончо сага берейин». Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны 2 күн ошол жерде байланып таштап коет, кетип калат үйүнө. يؤتى له بالطعام والشراب ويحمل إليه لبن الناقة ثم جاءه فقال. Ага кадимкидей эле тамактарды берип, эртең менен, кечинде сүттөн дагы саап берип, өзүнүн төбөсүнүн сүтүнөн. Жана 2 күндөн кийин келип: قال ليس عندي إلا ما قلت لك من قبل. Мен сага 2 күн мурун эмне деп айткан болсом, ошону гана айтам. Эгер мага жакшылык кыла турган болсоң, мени кечире турган болсоң, мен дагы сага рахмат айтып, сага мал ман берем, канча кааласаң мал мүлк, байлык берем дейт. Эгер мени өлтүрө турган болсоң, сени өлтүрө турган аябай күчтүү коомдун башчысын өлтүрүп койгон болосуң. Менин элим сени дагы, баардыгыңарды кырып салат деп айтат. فتركه رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كان اليوم التالي جاءه فقال ما عندك يا سمامة. Ошентип аны дагы таштап кетип калат дагы, эртеси келип Пайгамбарыбыз кайра сурайт. Ошондо: «Мен сага эмне айткан болсом, ошону бүгүн дагы кайталайм», — деп айтат. Эгер мага жакшылык кылып, кечирип койсоң жана канча байлык сурасаң, ошону сага берем. Эгер мени өлтүрүп кое турган болсоң, коомум силерди кырып салат деп айтат. Ошондо Пайгамбарыбыз өзүнүн сахабаларына карайт дагы: «أطلقوا سمامة», — дейт. «Сумаманы коюп жибергиле, бош койгула». فكوا وثاقه وأطلقوه. Ошондо сахабалары анын колундагы жибин чечип, коюп жиберишет, кетирип жиберишет. غادر سمامة مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ومضى حتى إذا بلغ نخلا من حواشي المدينة. Сумамат ибн Усал мечиттен чыгат дагы, Мадинанын айланасында Бакия деген жер бар. Ошол жерде аябай бак дарактар көп болот. Кийин ал жер кабырга айланып, мүрзөгө айланып калат. Ал жерге Пайгамбарыбыздын сахабалары аябай көп көмүлгөн болот. فيه ماء أناخ راحلته. Ал жерде суу дагы бар болчу. Өзүнүн төбөсүн жаткырып, суу берип, өзү дагы жуунуп, сууга өзүнө келип, бир аз суудан ичип, кайра мечитке кайтып барат, Пайгамбарыбыздын мечитине. فما إن بلغه حتى وقف على ملأ من المسلمين وقال. Ал жерге жетип барып, мусулмандар, аябай көп мусулмандардын арасында турат дагы, ушинтип айтат: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Мен күбөлүк берем, Аллах Тааладан башка илах, Аллах Тааладан башка кудай жок жана күбөлүк берем, Мухаммад анын элчиси жана кулу. ثم اتجه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال. Андан кийин Пайгамбарыбызга карап туруп, мынтип айтат: «Эй, Мухаммад, Аллахка касам ичип айтам, жер бетинде сенин жүзүңөн дагы жаман көргөн жүз жок эле. Мен ушунчалык жаман көрөт болчумун жүзүңдү. Сенден дагы жаман көргөн адам жок эле бул жер бетинде. وقد أصبح وجهك أحب الوجوه كلها إلي. Азыр болсо сенин жүзүң дүйнөдөгү эң сүйкүмдүү, мен үчүн эң сүйүктүү жүз болуп калды, баарынан дагы эң сүйүктүү жүз болуп калды», — деп айтат. «Жана Аллага касам ичип айтам, ما كان دين أبغض إلي من دينك. Бул жер бетинде сенин диниңен дагы жаман көргөн дин жок эле. Сенин диниңди аябай жаман көрчү элем. فأصبح دينك أحب الدين كله إلي. Ал эми азыр болсо сенин диниң мен үчүн эң сүйүктүү дин болуп калды. Жана Аллага касам ичип айтам, жер бетинде сенин жериңен дагы, сенин өлкөңөн дагы жаман көргөн өлкө жок эле мен үчүн. Азыр болсо эң сүйүктүү өлкөгө, эң сүйүктүү жерге айланды мен үчүн». Ошентип сөзүн улап кетет. لقد كنت أصبت في أصحابك دما فما الذي توجبه علي. Мен сенин сахабаларыңды. Өлтүрөт элем, сахабаларыңа зыян берет элем, аябай чоң зыян бердим. Мен үчүн кандай өкүм бересиң? Факала алейхиссалату вассалам, ошондо пайгамбарыбыз айтты: «Ла тасриба алейка я Сумама, фа иннал ислама яджуббу ма каблаху». Сен эч качан кыжалат болбогун, ислам дейт, ислам дини мурдагы кылган күнөөлөрүңдү өчүрүп салат, кечирип салат. Ошентип сүйүнчүлөйт: ислам менен Аллах Таала сенин баардык күнөөлөрүңдү кечирип салды. Ошондо жүрөгү бир аз өзүнө келип, жүрөгү кысылып турат эле да, бир аз өзүнө келип, сүйүнүп калды дагы: «Аллахка касам ичип айтам, сенин сахабаларыңа канчалык зыян берген болсом, мушриктерге андан 1000 эсесин кайтарып берем, мушриктерге андан дагы көп зыян келтирем. Жана өзүмдүн жанымды, өзүмдүн кылычымды, өзүмдүн тааныштарымды, өзүмдүн үй бүлөмдү, баардыгын сенин жардамың үчүн, сенин диниңе жардам берүү үчүн ортого коем, курбан кылам», — деп айтат. Эй, андан кийин айтат: «Эй, Аллахтын элчиси, мен умрага кетип жатат элем, бирок сенин жамаатың, сенин адамдарың мени кармап алышты, андан тосуп коюшту. Азыр эмне кылам, ошону буйрук бер мага», — деп айтканда, факала алейхиссалату вассалам, пайгамбарыбыз айтты: «Имди ли адаи умратика, валакинна ала ширатиллахи ва расулих». Сен баргын дагы умраңды аткаргының, умра амалыңды аткаргының, бирок Аллах Тааланын жана анын элчисинин шарияты менен аткаргының. Жана шариятыбызда умра кантип өтөлөөрүн үйрөтүштү. Мадо Сумамату ила гоятихи хатта иза балага батна Макката вакафа южалжилу би саутихи али коилан. Сумама өзүнүн максатын, өзүнүн умра амалын аткаруу үчүн Меккеге жетип барды. Меккеге жакын калганда үнүн бийик чыгарып, ушинтип айтып баштады: «Лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк ла шарика лак». فكان أول مسلم على ظهر الأرض دخل مكة ملبيا. Бул сахаба Меккеге эң биринчи кирип барган адам, ушул талбияны айтып кирип барган адам ушул сахаба болот. Эң биринчи Меккеге ушул сахаба талбияны айтып кирип барат. سمعت قريش صوت التلبية فهبت مغضوبة مذعورة. Курайш мушриктери талбия үнүн угат дагы, ордуларынан ачууланган абалда, корккон абалда ордуларынан секирип турат. Жана кылычтары кындарынан чыгып, көтөрүп алышат даяр туруп. واتجهت نحو الصوت لتبطش بهذا الذي اقتحم عليها عرينها. Жырткыч жаныбар өзүнүн ийининен башкага кантип кол салайын деп өзүнүн ийинин кооруса, булар дагы ошол сыяктуу өзүнүн ийин кооруган жырткыч сыяктуу ошол тарапты карай жөнөштү, үн чыккан тарапты карай жөнөштү. ولما أقبل القوم على سمامة رفع صوته بالتلبية. Аларга жакындап калышканда, Сумамат ибн Усал үнүн дагы дагы бийик кылып кыйкырып жөнөт баштады. وهو ينظر إليهم بكبرياء. Ал Сумамат ибн Усал, Аллах андан ыраазы болсун, үнүн дагы дагы бийик чыгарып кыйкырып, алардын алдынан кибирлерче мындай башын көтөрүп басып келатты. فهم فتى من فتيان قريش أن يرديه بسهم فأخذوا على يديه وقالوا: «ويحك، أتعلم من هذا؟» Ошондо бир жаш бала өзүнүн жаасын алат дагы, окту салып, эми атайын деп турганда, аны чуркап барып тосуп калышат дагы: «Субханалла, эй, эмне кылып атасың, билесиңби бул ким экенин?» — деп айтышат. «Иннаху Сумамат ибн Усал, маликул Ямама». Ал Сумамат ибн Усал, Ямаманын падышасы, деп кыйкырып жиберишет. «Валлахи ин асабтумуху бисуин катаа кавмуху анна алмирата ва аматуна жуан». Эгер ага бир нерсе кылып кое турган болсок, анын коому бизден. Таам деп коет. Мындайча айтканда, азык түлүктөрдү бизден кесип коет, бизге жөнөтпөй коет, тосуп коет бизден жана бизди ачкалыктан өлтүрөт дейт. Себеби курайш эли Ямамадан буудай жана башка азык түлүктөрдүн баарын Ямамадан алып турушкан да. Эгер ага бир нерсе кылып койсо, ошону тосуп коюшат, анан ачка калышат. ثم أقبل القوم على ثمامة بعد أن أعادوا السيوف إلى أغمادها وقالوا ما بك يا ثمامة. Алар кылычтарын кындарына салышып, Сумамага келишип, сага эмне болду, эмне керек деп айтат курайш мушриктери. أصبوت وتركت دينك ودين آبائك. Сен өзүңдүн жана аталарыңдын диниңен чыгып кеттиң, эмне болду деп сурашканда, فقال ما صبوت ولكني اتبعت خير دين اتبعت دين محمد. Жок, мен динден чыкпадым, тескерисинче мен эң жакшы динди, Мухаммаддын динин ээрчидим деп айтат, саллаллаху алейхи вассалам. ثم أردف يقول. Андан кийин сөзүн улап айтты: أقسم برب هذا البيت. Ушул бейттин ээси менен касам ичем. Бейт деп ошол Кабаны айтып жатат. إنه لا يصل إليكم بعد عودتي إلى اليمامة حبة من قمحها أو شيء من خيراتها حتى تتبعوا محمدا عن آخركم. Мен өзүмдүн амалымды, умурамды аткарып, өзүмдүн элиме кайтам. Ошо кайтканымда силерге бир дан дагы силерге жетип келбейт азык түлүк жана бизден эч качан жакшылык күтпөгүлө, мен барып тыйып коем баардык нерсени деп айтат. Качан гана силер Мухаммадты, анын динин ээрчимейинче, мен силерге эч кандай жакшылык, дан, азык түлүк жөнөтпөйм деп айтат. اعتمر ثمامة بن أثال على مرأى من قريش كما أمره الرسول صلوات الله عليه أن يعتمر. Ошондо Сумамат ибн Усал пайгамбарыбыз кандай буйрук берип, кандай үйрөткөн болсо, умраны ошондой аткарат, курайш элинин көзүнчө аткарат. Алар баары унчукпай карап турушат. وذبح تقربا لله لا للأنصاب والأصنام. Жана Аллах Таала үчүн курбандык чалат, буттар үчүн, амсал эстеликтер үчүн, таштар үчүн эмес, тескерисинче Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн курбандыктарын чалат. ومضى إلى بلاده فأمر قومه أن يحبسوا الميرة عن قريش. Ошентип өзүнүн коомуна кайтып барат дагы, коомуна буйрук берет: курайш элине бир дана болсо дагы дан жөнөтпөгүлө, эч нерсе жөнөтпөгүлө, мамилеңерди үзгүлө деп буйрук берет. فصدعوا بأمره واستجابوا له وحبسوا خيراتهم عن أهل مكة. Ошондо анын буйругуна баш ийишип, Мәкке элине, курайш элине бир дана дагы азык түлүк жөнөтпөй коюшат. وأخذ الحصار الذي فرضه ثمامة على قريش يشتد شيئا فشيئا وارتفعت الأسعار وفشى الجوع في الناس واشتد عليهم الكرب. Сумамат ибн Усал Меккеге аябай оорчулук, көйгөйлөрдү жаратат. Эмнеге? Ал эч нерсе, азык түлүктөрдү жөнөтпөй койду. Барган сайын Меккеде азык түлүктөрдүн баалары көтөрүлүп баштайт дагы, ачкачылык башталат Меккеде. حتى خافوا على أنفسهم وأبنائهم من أن يهلكوا جوعا. Ошондо Мекке эли коркуп башташты, мушриктер, өздөрүнүн жанынан жана балдары, үй бүлөлөрү ачкалыктан өлүп калат деп ушунчалык коркуп башташты. عند ذلك كتبوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولون. Ошондо пайгамбарыбызга курайш мушриктери мынтип жазат: إن عهدنا بك أنك تصل الرحم وتحض على ذلك. Сен өзүң рахим, تصل الرحم деп, тууганчылыкты улаш керек деп буйрук бересиң, шариятыбызда тууганчылыкты улаш керек деп айтасың, бирок сен өзүң муну тосуп коюп атасың, сен өзүң тууганчылыкты үзүп коюп атасың. Кантип? Сен биздин аталарыбызды кылычың менен өлтүрдүң, ал эми балдарыбызды болсо ачкалыктан өлтүрөйм деп жатасың. وإن ثمامة بن أثال قد قطع عنا ميراتنا وأضر بنا فإن رأيت أن تكتب إليه أن يبعث إلينا بما نحتاج إليه فافعل. Акыйкатта Сумамат ибн Усал бизден жакшылыктарын тосуп койду, бизге бир дагы дан, азык түлүк жөнөтпөй жатат. Сенден суранабыз, Сумамат ибн Усалга кат жаз, бизге жакшылыгын берсин, жакшылыктарын, дандарын берсин, бизден тозбосун жакшылыгын. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Сумамат ибн Усалга кат жазып жөнөтөт да, буйрук берет: алардан жакшылыгыңды тозбо, данды жөнөт. ظل سمامة بن أسال ما امتدت به الحياة وفيا لدينه. Сумамат ибн Усал өзүнүн өмүрүнүн акырына чейин дининде бекем турду. حافظا لعهد نبيه. Пайгамбарыбызга берген антын, пайгамбарыбызга берген убадасын толук аткарды. فلما التحق الرسول عليه الصلاة والسلام بالرفيق الأعلى وطفق الأعراب يخرجون من دين الله زرافات ومحتانا، وقام مسيلمة الكذاب في بني حنيفة يدعوهم إلى الإيمان به، وقف سمامة في وجهه وقال لقومه. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жан берип, Аллах Тааланын алдына барганда, жамаат жамаат болуп ислам дининен чыгып, муртат болуп башташты. Мусалиматул Каззаб болсо өзүнүн жанына адамдарды топтоп баштады, мага ыйман келтиргиле деп. Мусалиматул Каззаб Бану Ханифа уруусунан болот да. Бул дагы кудум Сумамат ибн Усал дагы Бану Ханифа уруусунан болгон сыяктуу. وقف سمامة في وجهه وقال لقومه. Ошондо Сумамат ибн Усал элге чыгып айтат өзүнүн коомуна: «Эй, Бани Ханифа, – дейт, – эй, Бани Ханифа уруулары, Ханифа уулдары, إياكم وهذا الأمر المظلم الذي لا نور فيه. Силер ээрчип жаткан, силерди чакырып жаткан бул нурсуз бир караңгылык, туура жол эмес бул. إنه والله لشقاء. Ал Мусалиматул Каззаб, Аллахка касам ичип айтам, ал акмак. كتب الله عز وجل على من أخذ به منكم وبلاء على من لم يأخذ به. Аны ээрчитсеңер, силер адашасыңар, жолдон адашасыңар. ثم قال يا بني حنيفة. Андан кийин айтты: «Эй, Ханифа уулдары, إنه لا يجتمع نبيان في وقت واحد. Бир убакта эки наби, эки пайгамбар болбойт. وإن محمدا رسول الله لا نبي بعده. Акыйкатта Мухаммад пайгамбар, андан башка, андан кийинки келе турган эч кандай пайгамбар жок, андан кийин пайгамбар келбейт. ولا نبي يشرك معه. Ага эч кандай пайгамбар шериктеш боло албайт. ثم قرأ عليهم. Ошентип ушул аятты окуйт: بسم الله الرحمن الرحيم حم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. تنزيل الكتاب. Бул китеп Куран дейт. Ушул түшүрүлгөн Куран Аллах Тааладан, азиз болгон, алим болгон, билүүчү болгон Аллах Тааладан. غافر الذنب. Күнөөлөрдү кечирүүчү, момун мусулмандардын күнөөлөрүн кечирүүчү. وقابل التوب. Жана тообаларды кабыл кылуучу. شديد العقاب. Жана капырларга азабы катуу болгон. ذي الطول. Жана неаматты өтө кенен кылып берген, эч аябай берген. لا إله إلا هو إليه المصير. Андан башка илах жок, андан башка кудай жок, кайтуу ага гана. Биздин кайтуучу жерибиз, биз кайта турган жерибиз бир гана Аллах Таала гана. Ушул аятты окуп, ثم قال أين كلام الله هذا من قول مسيلمة. Мусалиматул Каззабтын сөзүндө ушул аят кана дейт да. Ушул аятты айтып жатабы ал, ушул аятка амал кылып жатабы ал деп айтат. Ал каззаб, ал жалганчы дейт. ثم انحاز بمن بقي على الإسلام من قومه ومضى يقاتل المرتدين جهادا في سبيل الله وإعلاء لكلمته في الأرض. Өзүнүн жанына өзүнүн коомунан өзүнө ыйман келтиргендерди топтойт дагы, муртаттарга каршы согушат Аллах Тааланын жолунда жана Аллах Тааланын сөзүн, Аллах Тааланын калимасин, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله ты көтөрүү үчүн даражасын өмүрүнүн акырына чейин күрөшөт. جزى الله سمامة بن أثال عن الإسلام والمسلمين خيرا وأكرمه بالجنة التي وعد المتقون. Аллах Таала исламга, мусулмандарга, пайгамбарыбызга жардам берген Сумамат ибн Усалга. Эң чоң соопторун берсин, эң чоң нерселер менен, эң жакшы нерселер менен сыйлаган болсун жана бейиш менен дагы сыйлап, акыретте бейиште муттакиндер менен, такыбалар менен бирге болуштукту насип кылсын. Ошондой эле баардык сахабалардан, баардык момун мусулмандардан, баарыбыздан Аллах Таала ыраазы болуп, Фирдаус бейишинен насип кылсын. Ушул сахабанын окуясынан кандай сабактарды алдыңыздар? Ой жүгүртүңүздөр, өзүңүздөргө пайдаларды чыгарыңыздар жана сөзсүз бизге билдирип кетиңиз, кандай сабактарды алдыңыз.